жолу жолдоонда көңүлмөн катта унаганда мемлекет башчысы Касым Жомарт Кемелулунун жалпы жаңа жоспарлары, жаңа реформасы, жаңа Казакстанды жүргүзүү жана да Семей облусу, Абай облусуна берилүү жана да Капшагай каласы Дінмұхаммед Қонаев атамыздын атына берилүү усунусу көңүлмө катта унады. Негизи өтө дұрыс шешим деп ойлойм, өйткөн жемкорлуктун бир белгиси алыстады деген сенимдемин. Энди алдагы уақытта оны көрө жатамыз, нәтижеси болот деген сенимим бар.